Саламатсыздарбы? Кезектеги маанилүү маегибиздин коногу укук коргоочу Рита Карасартова. Биз менен болуңуздар. Саламатсызбы, Рита айым? Мына биздин бүгүн бир нече президенттикке талапкерлерибиз өздөрүнүн кандидатураларын коюшуп, ат жарышка түштү десек да болот. Анткени бүгүнкү күндөн баштап эл аларды президенттик орунга талапкер катары көрүшүп, кылган иштерин, жасаган жумуштары жөнүндө маалыматтарды топтоп жатышат десек болот. Бүгүнкү биздин маанилүү маегибиздин негизги темасы өлкөдөгү саясий абалга баа берүү. Сиз ушул укук коргоочу катары жана коомдук жаран катары биздин бүгүнкү өлкөдөгү саясий абалга баа берип кетсеңиз. Эми ар бир шайлоонун алдында негизи саясий абал кичине курчуш керек. Бул кадимки эле көрүнүш да. Бирок Кыргызстанда ушу бир шайлоодон экинчи шайлоого чейин эле жашайбыз деген мындай жаман көрүнүш бар да. Биз бир жасап аткан ишти шайлоодон кийин да улап кетебиз деген ушундай бир узак мөөнөттүү бир ой жүгүртүү деген жок да. Ушул шайлоодо эмне кылсак, эмки шайлоого чейин эптеп кармалсак, анан дагы бирөөгө кошомат кылып кийинки шайлоонун учурунда дагы бирөөгө илинсек деп, биздин бүт жашообуздун баары, мамлекеттик программалардын баары ошо шайлоого багытталган да. Сонун мамлекеттик токтомдор бар. Эмне ишке ашырбай турасыздар десейчи, эми алдыдагы шайлоо бүткөндөн кийин деп ушинтип отурушат да. Бул жаман нерсе. Жалпы азыркы шайлоонун алдындагы курчуп аткан абалга кошомат болуп мындай туура эмес көрүнүштөр кандай болуп атат? Биринчиден, бул массалык маалымат кызматтарга коюлуп аткан баягы дуарыздар миллиондоп коюп атат силер президенттин аброюна шек келтирдиңер деген. Анысы аз келгенсип укук коргоочуларды менин мойнума миллион, 4-6 миллион Чолпон Идиновна Жакуповага ушинтип ошондо укук коргоочуларга коюлуп аткан айыптар президентке, анан КСДП партиясынын эмесин аброюна шек келтирдиңер деп. Андан сырткары үчүнчү баягы курчуй турган жагдай бул ушундай чоң саясий күчтөрдүн лидерлери 10-20 жылдан бери ушундай лидер болуп жүргөн кишилерди камалышы. Бул дагы кандай бир саясий абалды курчуткандай көрсөтүп турат. Ушул нерсенин үстүндө бүгүн биз шайлоого даярданып атабыз. Бул анча жакшы көрүнүш эмес да. Сиз жогоруда айтып кеттиңиз, жанагы көрүнүктүү адамдардын көп жылдан бери саясаттын казанында кайнап жүргөн жоопко тартылышы деп. Мен ушул коргоочуларды кийинки күндө эки тарабын көрөм да. Бир тарабы булардын жанагы биздин жөнөкөй жарандардын, жоозу кээ бир учурда күнөөсүз жерден күнөөлүү болуп түрмөгө кесилип кеткен жарандардын укугун коргогон тараптары мага абдан жагат. Ал эми кээ бир тарапта сиздер ошолор менен катарлаш эле биздин өлкөгө, мамлекетке, элдин казынасына зыян келтирген жарандарыбыздын дагы укугун коргогон учурларыңыздарды көп байкайм да. Ошол учурда сиздер ошол жарандын эмне зыян келтирди, чындыгында эле күнөөлүү, ал чын эле ушул элдин казынасына кол салды беле деген тарабын карайсыздарбы же ал жагына маани бербейсиздерби? Ал жагы сөзсүз түрдө каралат. Анан мындай нерсе бар да. Эмне үчүн кээ бир кишилерди дароо эле кармагандан кийин камап коюшат? Анткени себеби мыйзам боюнча бул киши баягы элдин арасында жүрсө зыян кылып коюшу мүмкүн. Мисалы, бирөөнү өлтүргөн киши болсо аны дароо камаш керек деген маселе да. Экинчиден, мамлекеттен качып кете турган болсо аны камаш керек. Үчүнчүдөн, боштондукта жүргөндө ал ушул нерсеге таасирин тийгизе турган деп туруп камаш керек деген маселе бар да. Эгер ушул нерселер болбосо, анда жанагы маселени боштондукта жүрүп деле сотко барып, сотто мынакей далилдерин баары бар деп туруп, анан ушунча зыян келтириптирсиң, момунча айып пул төлөп бересиң, мынакей Нариман Төлеевди канча деген айып пулду төлөттүрдү, же сен аны төлөбөсөң, анда сен момунча күн түрмөдө отурушуң керек десе, анда ошол баягы мыйзамдын чегинде деген ошол болот да. Ошон үчүн биз баягы Нариман Төлеевди деле камаганда биз айтканбыз, Нариман Төлеев анын туугандары деп эле жазып коюп, бүт туугандарынын баарын, мүлкүнүн баарын шыпырып алган, бул мыйзамга жатпайт. Кайсы туугандары, эмне үчүн атасына, баласына атасы жооп берип, анан анын келини, баласы деп ушинтип чыкканбыз да. Биз баягы мыйзамды алабыз дагы, ошол мыйзамды кайсы айып коюлуп аткан киши болбосун дагы мынтип ченебиз. Эгер сыртка чыгып кандай бир саясий кысым болуп аткан
түрдө биз айтып чыгабыз да, эми бул кишини киши өлтүргүч менен теңеп, таптакыр эле ушинтип келип кармап кеткендин ордуна мисалы Текебаевди айтып кете турган болсок, ал Европадан учуп келди да, качып кете турган ою бар болсо, ал келбей деле коймок да. Келди, мен көрсөтмөнү берейин, аркы орке деп туруп, ошон үчүн ошончолук катуу кармап, ушундай и башка жагын биз деле көрөбүз бийликтен. Баягы Крим авторитеттерди деген жөн эле чечим чыгаруу менен бир айдан кийин ал ишине кирет да, күчүнө кирет чечим. Ошол бир айды күтпөй туруп эле бүгүнкү саат 5те чечим чыкса, аны кызыл мындай эме салып берип эле самолетко отургендерин көрүп атабыз да. Ошондо баягы Крим чөйрөдөгү кишилерге ошондой мамиле жасап, Кыргызстандын ушунча жылда жүргөн өзүбүздүн кишилерибизге башкача мамиле жасай турган болсок, негизи бул баягы мыйзамдуулуктун эле чеги да. Тиги жакта мыйзам ишине киргенде жасаш керек болчу. Бул жерде депутат болуп туруп, кандай бир эмес болуп турганда, ооба жөлү себептер болсо элдерге көрсөтүп, мынакей, момундай болгон кылган, момундай болгон далилдери бар деп туруп, аны да соттосо, биз ошондо баарыбыз бир мыйзамдын ичинде тең болуп туруп кете бермекпиз да. Жанагы жөнөкөй адамдарды бир тоогурдап алып, дагы бир нерсе болгондо отургузуп койгон, ал дагы жанагы миллиондоп урдагандарга караганда, ал дагы мындай адилеттүүлүк эмес да. Ошон үчүн бүгүнкү күндө алардыкы мындай жеңил. Тоогурдадыңбы давай, тооктун бир тооктун ордуна 100 тооктун акчасын штраф төлөп бересиң деп туруп кысып, камабай эле чыгарып ийсе, ал кийин ойлонот. Мен эмне кылам, урдап биякта айып пул төлөтүп аткандан кийин деп. Ошон үчүн ар бир кылмыштын өзүнүн жазасы болуп, ошол жазасы дагы аны кийинкиге мындай сабак катары өткөндөй болуш керек да. Мен кийин ушундай жолго түшпөйм депчи. Мындан келди укук коргоочулар ошо мыйзамдын бузулуп жаткандыгына абдан тынчсызданып жатыпсыздар. Сиз жогоруда айтып кеттиңиз, атасы баласына, баласы атасына кылмыш үчүн жооп бербейт деп. Бул мыйзамды бекиткен жана иштеп чыккан Өмүрбек Текебаев өзү эле бул жөнүндө экөөбүз да бир маек куруп жатканда мен айттым эле. Бирок ошол киши өзү эл өкүлү болуп турган учурда камалган биздин бир топ саясатчылардын укугун коргоп, же болбосо ошол мыйзамдын автору катары ал киши эч качан чыгып сүйлөгөн эмес. Ал баласы үчүн жооп бербеш керек, ал атасы үчүн жооп бербеш керек деп ошол эле сиз жогоруда айтып кеткен Түлеев соттолуп жатканда дагы ал киши өз мыйзамын өзү коргогон эмес. Ушул биздин мыйзамды жазып чыгарып, жогорку кеңештен бекиттирип коюп, андан кийин өздөрүнүн отырган креслосуна, же болбосо депутаттык ордуна ошо бир жылуу жумшак отуруп алып тургусу келбей, ошо өздөрү жазган мыйзамды коргобой жаткан биздин саясатчылар жөнүндө эмне айтып өтө аласыз? Бул биздин чоң көйгөй да. Анткени элдер ойлойт, мен ушул жерге келгенден кийин мен өмүр бою ушул жерде калам. Ушул мыйзамды мен азыр жазып алсам, бул мага карата эле жакшы иштейт деп туруп, азыр биз көрүп атабыз, күндө эле бир мыйзамдарга толуктоо, бир тамгаларын өзгөртүү эле мындай жалпы концепциясы жок. Анан биз ошо мынткенге болбойт, тигинкенге болбойт деп отуруп, бир мыйзамдар башкасына бири-бирине каршы келип атып, бүгүнкү күндө мыйзамдуулуктун баркы кетти. Эл түшүнүп жетишпейт атат. Эл түшүнүп жетишпегенден да эл көрүп турат. Жана элдин немесинде элек жок деген ошол да, эл бүт баарын өзү уже кимиси кандай экенин көрүп турат да. Анан ошол жерден мыйзамдарды өзүлөрү жазып алып туруп, анан өзүлөрү ошол өзүнүн мыйзамына түшүп калгандан кийин кантип чыгып кетсем болот деген иштерин, бул эң баягы мыйзамсыздыктын чокусуна жетип калган бүгүн биз болуп атабыз да. Биз бүгүн мыйзамдуулукту да сыйлабайбыз. Конституцияга жазып койгон 10 жылдын ичинде тийбейбиз деп өзүлөрү өлгөн балдардын үстүнөн мондай ант берип аткандарын дагы кармабаган бул биздин өкмөт болуп туруп, кайра эле өзүлөрү жазган конституцияны кайра өзгөртүп, мынакей эл чечпедиби деп койгон бүгүн көрүп атабыз да. Ошон үчүн эң негизгиси бүгүн биз баарыбыз тең укуктуу болгумуз келсе, анда биз мыйзамдуу өлкөгө аттанышыбыз керек да. Аны сен мыйзамдуу болгун дегенден эмес, мен өзүмдүн жеримде мыйзамдуулукка барып атамбы, мен мыйзамды бузбай элеминби, туура эмес мыйзам болсо да ошону мен жашап, бул туура эмес экен, кел эле ушуну өзгөртөлүк, момундай укуктар тебеленип атат дегенге өтө турган болсок, биз өнүккөнгө толук мүмкүнчүлүк бар. Но мыйзам бирөөгө иштесе, бирөөгө иштебей кое турган болсо, анда эчтеке оңолбойт. Сөзүңүзгө аралжый ошол укук коргоо маселеси боюнча да. Вот мисалы үчүн мен ушу укук коргоочулар дегенде алар
биздин Кыргызстандагы укук коргоочулар жалпы кыргыз элинин, ал кедейби, байбы, жөнөкөй адамбы, биздин жаран болгондон кийин оруспу, кыргызбы, өзбекпи эчтекесине карабай алардын укугун коргоо керек дегенди түшүнөм. Бирок ага карабастан сиз да жогоруда айтып атасыз, Түлеевдин укугу корголгон жок, Текебаевдин укугу корголгон жок деп. Текебаев, Түлеев сыяктуу биздин түрмөдө биздин бүгүнкү күндө укуктан жабыркаган жарандарыбыз абдан көп да. Эмне үчүн биздин укук коргоочулар Ташматтын, Эшпаттын же болбосо Кочкорбайдын укугу корголбой атат деп бир жөнөкөй дыйкандын же болбосо бир тракторчунун укугу жөнүндө сөз кылбайт. Мен ар бир укук коргоочунун оозунан угам, алар сөз жок эле биздин мындай колунда бар бай же болбосо белгилүү чиновниктердин укугун коргойт. Бул боюнча Бүгүнкү күндө биз мына бир 2 жума болуп калды, ушундай пресс-конференция бергенбиз. Чындыгын айтайын, пресс-конференцияны өзүмдүн андай планыбызда деле жок болчу, мындай проектте деле акчабыз жок болчу. Өзүмдүн чөнтөгүмөн чыгарып бергенге туура келдим да. Мына азыркы күндө жанагы ушундай бир эле кагаз болуп ичинде арабча бир нерсе жазылса, экстремисттик баракчаны сен өзүңдө кармап жүргөнсүң деп туруп аябай көп балдар ушу экстремисттик материалды кармаган деген менен кесилип атат да. Жок жерден. Анан биз айтып ошонун баарын изилдеп чыксак, бул 2010-жылы кетирилген катанын негизинде болуп атат. Ал катаны 2016-жылы уже өзгөрттү. Но өзгөртүлгөн мыйзам ишине 19-жылы кирет деген үчүн. Анан биз айтып атабыз, катасын өзгөрткөндөн кийин азыр сот коюп атабыз Конституциялык палатада. Тетиги жерде өзгөрткөн норманы жокко чыгарып сал, бизде 250 киши ошол берене боюнча жөнөкөй эле кыргыздын жараны көбүнчөсү ошо баягы дин жагында жүрүп, арабча жазылган кагаздар менен кетип аткандарын көрүп атабыз деп туруп пресс-конференция бергенге туура келди. Даже ошо жабыркагандарды чакырсам, алар да коркуп калганда, макул деп айтып коюп, пресс-конференцияга келгенде адвокат эле келди, өзүлөрү ар кайсы себептерден бара албайбыз деп койду. Анткени аларды эртең эле кайра эле ошо коопсуздук кызматы чакырып алып туруп, сен эмне пресс-конференция берип атасың дейт да. Бул сотко жеткизген эле 250. Канчаларынан акча алып туруп, ладно, кете бер деп деле койгондор болуш керек. Ошон үчүн бүгүнкү күндө ошондой пресс-конференцияларды беребиз. Күндө сотторго чуркайбыз, бирөөлөр ажырашып аткан болот, бирөөлөр зомбулукка кабылгандар болот, бирөөлөрдүн өлтүрүп кеткендер болот. Ошентип алардыкын баягы күндө эле телевизорго чыгып айта бергенден эмеси жок болуп калат да, мааниси жок болот. Но бирок ар бир случайды биз сайтка илип коебуз. Коом чекит KG деген, ал жерге соттордун чечимине чейин илип коебуз дагы. Анан ушундай жагдайларда бул соттун карачы, ушуну карабай туруп момундай соттоп атат деп туруп, баягы окшош иштерди талдап туруп, эмне үчүн сот бир мыйзамдын ичинде 2 кишиге 2 ачакей чечимдерди чыгарып атат деп сайтка жазып туруп отурабыз. Соттун фамилиясын жазабыз, чечимин илип коебуз. Ошондон улам соттор мындай тартынып, эртең тиги Шүмшүк Кара Сартова илип койбосун деп тартынып, анан элдерге дагы мындай мыйзам чегинде чечим чыгарып бергенге аракеттенет да. Ошентип анан Кара Сартова барсаң, ал сотторго аябай таасири тиет деп коет. Чындыгын айтканда мен барып мынтип таасирин тийгизбейм. Ал баягы ачык айкындуулук менен эле да илип коебуз, момундай болуп атат депчи. Чындыкты айтып коебуз, мыйзам мынтип иштеп атат. Мындай жагдайларын алып келип атат да, мындай чечим болуп атат. Бул эмне деген шумдук деп. Ошон үчүн бүгүнкү күндө баягы жөнөкөй киши ат башыдан бул тигинден тигил деп кээ бирде биз айтып калабыз. Мынакей 82 квадратный метр жерди алган үчүн 3 жылга кесилип кетти. Ошол эле жумгалда 250 гектар жерди алып алган киши соттолгондо жок, жерин да бербей атат деп айтып коюп өтө жүрөбүз деп баягы мындай салыштырмалуу айтып кете беребиз да. Биз мыйзам бир болгондон кийин эмне үчүн жөнөкөй кишиге мынтип кесип салды дагы, колунда бар, аркасында прокурорлор турган кишилер такыр даже жазасын албайт деп ушундай нерселерди айтып келебиз да. Но бирок баягы телевиденияга чыкканда биздин аттуу баштуу кишилер жөнүндө сүйлөп атканды көбүрөөк көрсөтүп калат. Жөнөкөй кишилердикин баягы атайын эле журналисттик изилдөө кылганда эле көрсөтүп койбосо, ал дагы көп кишилердин мындай көңүлүн бурбайт да. Көп кишилер айтат, өзүмдүн башыма түшмөйүнчө ушунчалык мыйзамсыздык бир чекке жеткенибизди эми билип атам депчи. Көп кишилер ойлойт, эмне эле ушул бакылдап чыгып эле кыйкырып жүрөт, жөнөкөй эле жашабайбы депчи. Биздин баягы уюмга көп кишилер келип алып өзүнүн жашоо турмушун айтып берсе, мындай болушу мүмкүн эмес дейбиз да. Чечимди чыгарып берсе, чын эле ошондой болуп калганды көрөбүз да. Сиз мына жогоруда дагы деле ошол жөнөкөй жарандар жөнүндө сөз болуп жатат. Мен Азиза Абдрасуланы билем, ал эже бир нече ошо жөнөкөй бир карапайым элдерге жардам берип, ошол мыйзамды аягына чейин чыгарып, түрмөдөн чыгарган учурлары болду, же болбосо ошол түрмөгө жеткире алып калган учурлары болду. Сиздин ушул практикаңызда укук коргоочулук, сиз бир жөнөкөй карапайым жардамга
адамга муктаж болгон адамга жардам берген учурларыңызды айтып өтө аласызбы? Бир бала 17 жашында бирөөгө 500 сом карыз берип, анан жолдо өтүп коптур да, 500 сомду качан бересиң, бербесең өлтүрөм деп коебу. А тиги бала жоголуп кетет. Жоголуп кеткенде эле дароо биз укканбыз ушул өлтүрөм деп аткан деп. 500 сомго ким өлтүрсүн? Ошол бала 6 жыл СИЗОдо отурду да. Далили да жок. Жөн эле баягы кичине мындай зордук, зомбулукка да кабылган. Элестеткиле 17 жашта жогорку окуу жайга окуп, бир нерсеге тапшырам деген учурда отуруп калып, бир кулагы да укпай калган, баягы кичине төпөш деген ошондой. 23 жашында атасы келип, байкоо жүргүзүп бергилечи, же өлтүрдү деп далили жок, же бошотуп коюшпайт, уже 6 жылдын 23-кө чыгып баратат деп. Анан 3 эле жолубу, 2 эле жолу бардык да, анан жаздык. Мындай деле далили жок экен. Өлтүрдү деген баягы мамлекеттик прокурор айтыш керек да, мына могу далилдин негизинде бул өлтүрдү деп айтып атабыз деп. Андай эчтекеси жок болгондугунан бир 2-3 жолу эле залдан баягы далилденген жок деп туруп ал баланы чыгарып кетишкен да. Биз келгиле ушул милициялар силер үчүн туура эмес нерсени баштаган турбайбы деп сотко бербейсиздер десе, ошол кезде атасы жок, мен баламды чыгарып кеткениме ыраазымын деп эле кайра нарынга кетип калганда, кийин телевидениядан кайра чыгып жүрдү. Биз ушуну жок дегенде мамлекет компенсациясын төлөп берсин, укубай калды, кулагы укпай калды, ушундай болгон өзүнүн мындай жаш кезинде 6 жылда эмне деген шумдук депчи. Ошондой көп нерселер бар. Анан биз мындай ушуга жардам бердик деп деле кээ бирде соттон жакшы чечимди алып алып деле кетип калышат. Рахматты деле айтпайлычы. Биз деле ал жөнүндө деле айтылбай эле, анан аркасынан деле биз сая түшпөйбүз да. Но бирок мындай маселелер бар да, мисалы чоң имараттарды эмеден мамлекеттик же муниципалдык менчиктен бирөө алып алган болот да. Анан ошондой мындай коомдук кызыкчылыкты мындай аркалаган кишилер да келет да, мынакей бак кандай болгон бала бакчаны алып коюшуптур деп. Биз документ боюнча бул сага эле таандык деп баягы чечмелеп берип коебуз. Мына Караколдо ипподромду алып койгон бир эле киши. Ошолордун сотуна барып жүрүп, азыркыга чейин соттошуп жүрүшөт. Анткени ипподромдун четтеринин баарына уже бир топ имараттарды салып ишкен болчу да. Но бирок ошондой коомдук иштерди да биз барып айтабыз да, бул деген жалпы чоң ипподром боло турган болсо, кантип сен мондай мыйзамды бузуп алып алдың? Же могул жерлер, мына бул мамлекеттин жерлери болчу, кантип сен чыгарып алдың деп. Кайтарылып берилген, Ооба, азыр кайтарылып берилди, но бирок четиндеги мындай салынып кеткен үйлөр боюнча дагы эле соттошуп жүрүшөт да. Жакшы экен. Мына биз сизди бул жакка чакырардын алдында ушу президенттикке талапкер, укук коргоочу Рита Карасартова келет деген маалыматты койгонубузда коомчулуктан да бир топ суроолор келип түшкөн. Алардын арасында мындай көпчүлүк биз анализдеп көргөндө сиздердин эмгек маянаңыздарды каяктан аларыңыздар, негизги эле укук коргоочуларды биздин өкмөт каржылабайт экен, булар ушунчалык күйүп пышып чуркашат, баарын ортого түшөт, жана жогорудагы эле сөздөр, чоңдор камалып кетсе аябай чуркашат дейт. Ошол учурда буларды кимдер каржылайт деп суроо келген экен. Анын ылдый жагындагы элдердин пикирин билсек, алар бардыгы бул ООНдун проектиси, булар ООНго кызмат кылат. Ал эми чет Европанын биздин Кыргызстанга болгон мамилеси бул элди бөлүп жаруу жана биздин Кыргызстандын салт санаасын, үрп адатын, биздин улуулугубузду жок кылуу деген мааниде иштешет деген ойлорун жазышыптыр. Бул боюнча мүмкүн алар туура эмес үчүн жатышат. Сиз өзүңүздүн оюңузду билдирип койсоңуз. Бүгүнкү күндө биз мына мен ачылганым 6 жыл болду. Ага чейин мугалим болуп эле иштеген. Мугалимдик бир 14 000, 12 000 айлык майна менен эле укук коргоочу болгонубузга 6 жыл болду. Жакында ушу биздин коопсуздук кызматы, ага деле эми укугу жок, но бирок биздин бүт банковский счеттордон канча акча келип, каяктан келип, каяка кетип атканын бүт баарын алып кетишти да. Азыркы күнгө чейин канча акча түшүп аткандарын баарын карашат. Ооба, биздин долбоорлорубуз кээ бирде дүйнөлүк банк болот, кээ бирде дагы бир швейцарский бир проекттер болот. 20 000 доллар боло турган болсо, ошону бир жылга биз проект жазабыз дагы. Ошол 20 000 доллардын ичинде, мына мисалы азыркы иштеп турган бир проектимде 7 областтан бир-бирден балдарым бар. Алар сотко барып чуркашат. Сотто баягы барып берчи сотума деген кишилердин процессине барышат, жазышат, эмне болгонун илип турушат. Ошолордун 300 доллардан эле айлыгы санашсын, 7 бала 300 доллардан канча болот? Анан бир жылда айлыгы канча болот? Анан ичинде кичине кагазга, кичине баягы тиги интернеттерге болгон акча менен жанагы 20 000 доллар эле бир жылда чыгып калат да. Ошондо кайра эле Кыргызстандын эле
7 баласы жумуш менен камсыздалган болот дагы, жада калса менин өзүмдүн офисим дагы бир дагы мындай ижара эмес да, өзүмдүн зданиямды жөн эле берип эле 0 тыйын менен иштетебиз да, ага ижара дагы албайбыз. Ошол ондор эмне үчүн алар деген биздин жарандар жумуш менен болуп, анан жана биздин жарандардын укугу корголуш керек деген нерсеге алар кызыктар. Жана бизде айтылып калат го, бекер сыр деген капканда эле болот деп. Анан кийин алар эмне үчүн биздин улуттун биздин улутка деле эмес, бул жалпы Кыргызстан болобу, Россия болобу, Казакстан болобу, бүт мамлекеттер ушундай бейөкмөт уюмдар ошентип издешет. Бирок Казакстанда мамлекеттик дагы ошондой гранттар бар. Алар өзлөрү да таркатат. Биздин мамлекетте андай акча жок. Но бирок элдер дагы билип кетиш керек, бул деген бийликтин таркаткан маалыматы. Булар деген оондон ушундай аябай көп акча алышат. Эгер биз миллион деген акчаны ала турган болсок, давно эле бизди коопсуздук кызматы келип минтмек. Азыр бизди деген теңшерип атышат да. Теңшерсе бир жылда $20,000 экен, ашып кетсе $25,000 экен. Бул эмне эле кара сартоо кыйкырып атат деп азыр өзлөрү таң калып атса керек. Анткени ошондо дагы жанагы иштеп жүргөн балдарымдын $300 баары толук чөнтөгүнө тийбейт. Анын саалык палыктарын баарын деметкенден кийин бир 12-13 эле миң сом болуп калат да. Но мен айтам, силер укук коргоо жаатына келгенден кийин силер бизнесмен эмессиңер байып кете тургандай. Биз элге жардам беребиз деп келдик. 1-2 жыл тажрыйба топтойсуңар, андан кийин жакшы жумушка кетип каласыңар деп. Мына менин бир баламды Совет оборонага алып кеткен, ал аналитиканы жакшы сайт. Экинчиси дагы бир жака, бирөөсү адвокат болуп кетет. Анткени себеби мындай айлык майнага биз жашай албайбыз деп туруп, но тажрыйба топтогондон кийин кете беришет. Ошон үчүн студент балдарды ала берем. Но бирок элге айтып кете турган мындай нерсе бар да. Мисалы биз $20,000, $25,000 проект жазып, чуркап, ушуну утуп алсам экен деп тырышсак, мамлекет мынакей азыр таза коом деген проект өткөзөм деп туруп, $400 миллион деп сүйлөшөт. Россиядан алса, мына бая күнү эле айтышты, 240 миллион карызын жаптык деп. А Кыргызстанга эмне болуп Кыргызстан карыз болду? Ошол маселе. Ошондо жок, көптөн келе караткан, биз түшүнбөйбүз эмне карыз экен. Бизге алар баягыда да бир жолу 350 миллионуңарды кечкенбиз деди. Мында да кечтик деп айтты. Ошол акча каяка келген? Азыр мынакей, мисалы салык кызматын автоматташтыруу деп туруп $5 миллион алышкан. Сот системасын автоматташтыруу деп туруп $5 миллион алышкан. Азыр $400 миллион, $5 миллион деген эле мен чалкаман кетип аткам. Азыр таза коом деген проектини мынакей азыркы өкмөт ишке ашырам деп атат дагы, $400 миллион дегенди эметсеңиздер, мындай машиналарга салсаңыздар. Түз гранттан бая күнү канча миллиард деген грант алып турабыз. Анын баары каяка кетип атат деген маселе. Башка мамлекеттерде албай эле койгук. Ошондо эл сапатташ керек да. Мына ар бир алган акчабыз бул чын эле эгемендүүлүккө доо кетирүү. Мына биздин ажообуз Россияга барды, ова молодец, карызыбызды кечтирди. Эртеси эле күнү кыргыздын жигиттери Сирияга барып согушка катышып, тажрыйба топтогонго биз деген келишим түздүк деп жазып атат. Көрдүңөрбү? Биздин карызыбызды эч качан эч ким жөн так маалымат жок эмес. Биздин жок, бул жерде мындай. Бул Сирия, Кыргызстандын барар жөнүндө так маалымат жок. Ал жөнүндө биздикилер Темир Жумакадыровду айтты, бул жөнүндө сүйлөшүү болуп атат деп. Ал жөн эле оозду көптүрүп сүйлөбөйт, бул Совет оборонунун чоңу. Андан сырткары дагы бирөөлөр айтты, алардын оозунан уже сүйлөшүү жүрүп атат деген үчүн, значит ошол жөнүндө кеп болуп атат. Биздики мындай, биринчи маалыматты акырын ыргытат элге. Эл унчукпай койсо, элге жакты, кеттик деп коет. Эч кандай, биз деген Кыргызстан кичинекейбиз. Биздин мындай аскерлик күчтөрүбүз жок. Биз бирөөнүн согушуна барып киргизип алсак, алар кийин бизге булар келип атабы деп туруп анан кичинекей эле бомбаны ыргытса, анан биз ошондо эметебиз. Биз өзүбүздүн дүйнөлүк деңгээлдеги ордубузду баары менен тең, анан мындай согуш эмес, мындай тынчтык мамиле менен өтүшүбүз керек да. Ошон үчүн алган акчанын аркасында чын эле эгемен жоготуу деген бар. Но эң көп акча алып аткан бүгүнкү күндө бул биздин мамлекет. Алар деген жолду деле салып атат Кытайдын кредитине, ТЭЦтерди деле миллион деп алып алып. Мына бая күнү жазып атышат, канча миллиард деген проектинин 80%-ын биз энергетикага алып турубуз деп. Энергетикабыздын эмнеси? Макул эми датка кеминди салышты, ТЭЦти оңдошту. Но бирок бир Кытай компаниясы 200 миллионго оңдоп берем деп келди, Симей деп. TBA 400 миллион деп айтты. Биздин мамлекет 400 миллионду эч кандай тендерге койбой туруп эле ушул утат деп койду дагы. Эмне үчүн 200 миллион берем деген компания 27 биздикиндей ТЭЦти оңдогон экен. TBA биринчи жолу Кыргызстанга оңдоп атыптыр. Мына биздин тандоо ушунда да, биз кымбатын,
тажрыйбасы жокту тандайбыз дагы, и жол куруучуларды деле ошондой тандайбыз. Бүт жерден өзүбүздүн баягы кызыкчылыгыбыз. Эч качан кыргыз оңолбойт, могу жерибизди тазаламайынча. Кыргызстандан бери биз өзүбүз көчмөн калкпыз. Көчмөн калк эмнеси менен айырма? Биз жанагы төөгө же атка жүктөгөн боз үйүбүз, мүлкүбүз ошонун үстүндө эле жүктүү. Биз боягыбызды тойдурушубуз керек да. Биз үй салышыбыз керек, баламны, небереме чейин дүнүйөсүн баарын куруп бериш керек деп чуркап атышат да жанагы атка минерлер. Ошонубузду токтотпоюнча эч качан кыргыз оңолбойт. Эч качан баягы түпкүлүктүү, кыракы, данышман кыргыз эли эч качан түптөлбөйт. Биз бүгүнкү күндө баарыбыз бийлик, байлыкта эле чуркап калган кезибизде, ошон үчүн биз азыр кайра өзүбүздүн илгерки ыкмаларга курултай кандай болчу эле? Эмне үчүн эң мыкты кишилер келип туруп, ушундай бир ордо кеңешке топтолуп туруп, мындай маанилүү маселелерди чечиш керек деп туруп, ошолордун баарын кайра чоң аталарыбыздан издеп чыгып, же эмне үчүн 7 атага чейин билиш керек деген нерсе болуп, жаман ишке баралчу эмес да. Анткени 7 тукумуңа чейин айтып жүрмөк, же кийинки 7 атаңа чейин жаман баланчанын тукуму ушундай ишке барыптыр деп айтат деп, биздикилер жаман ишке барчу эмес. Ошону менен 7 атасы. Ошон үчүн кыргызга таандык сонун ыкмалар бар. Эгер ошолордун баарын биз ишке ашыра турган болсок, өнүгө турган башка мамлекеттер келип биздин ыкмаларды кантип иштетип атат деген тарката турган мамлекеттерге киребиз да. Ошон үчүн баягы акчаны Америкадан алат деген бул эме да, бул да бизди бөлүп жара турган бир ыкма. Мамлекетте болгон акчаны миллиарддап эч ким бизде ала элек. Коркунучу ошондо да, келди акча, каяка кеткенин биз сурап турушубуз керек. Эл сурамайынча бийлик эч качан өзү келип, мына мамлекет элим сага мындай маалымат деп эч качан айтпайт. Биз талап кылып турушубуз керек. Мынча миллион келиптир гана. Бакиевдин учурунда Сарина ача коюп 2 миллиардка жакын акча алабыз деген. 2 миллиардка жетишкен жок, но 300 миллионун алып калышкан. Кайсы жерге кетирдиң? Тигил акча каяка кетти? Бунун эмне үчүн тыянагы чыккан жок деп турсак, биз өнүгө турган мамлекетпиз. Бизде толтура демилгелер бар, жаштар бар, тил билген, акыл эстүү, данышман аталарыбыз бар, апаларыбыз бар. Ошолордун баарын ортого салып алып туруп, бүгүн кооптуу заман. Эмне кылабыз? Кичинекей мамлекетибизди эмне кылсак алдыга жылабыз се? Биз улуттун баалуулугун сактап калышыбыз керек. Элдин деген ошол ондун артынан кызмат кылган укук коргоочулар бул биздин улуттун баалуулугун жок кылып жатат дегенге карабай, сиздин азыркы сүйлөгөнүңүзгө караганда, биз ошол улуттун баалуулуктары менен, салт сана, үрп адатыбыз менен мамлекеттүүлүктү жана элдин ынтымагын сактап калсак болот деген ойдо экенсиз. Маегиңизге чоң рахмат, ишиңизге ийгилик. Мына бүгүн биздин кандидаттардын арасынан саналуу эле аялдардын көрүп жатабыз төбөсүн. Ишиңизге ийгилик. Мүмкүн чындыгында эле биз ушундай сиздей укук коргоочулар биздин жарандардын ар биринин укугун калыстык менен, чынчылдык менен коргоп турса, биздин өлкөнүн өнүшү да жакшы болот. Мындан ары дагы оюңуз болсо, келип ортого салып биз менен маектешип туруңуз. Чоң рахмат маегиңизге. Ушуну менен маанилүү маегибиз соңуна чыкты. Сиздерге укук коргоочу Рита Карасартова маек куруп берди. Сиздер менен Үмүт Муканбетова болду. Кайрадан кездешкенче саламатта болуңуздар.